Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, достор. Бүгүнкү чыгарыш Бишкектен болот. Сатууга, достор, ушул 2 жаштагы, достор, кунан чыгат сатууга, кара кашка. Азыр маалыматтарын айтабыз. Өй, жаныбар. Тегине келсек, достор, бунун теги, ата энеси Россия жылкысы экен, достор, бирок Кыргызстанда эле, ушул жакта, Бишкекте туулган экен, достор. Узун кашка, эки бутак экен, бири алдыңкы, бири аркаңкы. Достор, боюна келсек, бою 1,63 сантиметр экен. Ден соолугу жакшы экен, буту, колу, ичип жегени баардыгы таза экен, достор. Ай, жаныбар, эми оңолуп баштаптыр, достор, арык эле дейт. Азыр буттарына көрсөтүп коелу. Мына буттарын, туяктарын, баары таза экен, достор. Жаныбар капкара экен, жаныбар. Бир бастырыңчы, бир тегеренете жакшылап көргүлө, достор. Бишкек лесхозду мынан Мелис акеден чыгып атат, достор, сатууга. Номерди ар дайымкыдай астына жазып калтырабыз, номерлерге байланышка чыгасыңар. Азыр мен баасын да сурап берем жылкыны, мүмкүн болсо, мына жанына келип да көрөсүңөр, достор. Жеткизүү кызматтарын телефон аркылуу сүйлөшөсүңөр. Мелиске жеткирүүлөр болобу, доставкалар? Доставкалар бар. Аны телефон аркылуу тишин да көрсөтүп коеюн. Сүрүп баштады. Үстүлөрүн ачайым ырастап баштаптыр эле, бирок сүрө элек экен, алмаштыра элек экен. Кашказын көргүлө, кашказы сонун экен, башты формалар. Ай, жаныбар. Айлантып бир көрсөтөлү, жаныбар. Маалымат ошондой, достор, айтылды. Мелиске номерине байланышка чыгасыңар. Мелиске ошондой токтоң дагы, токтоп туруң. Мелиске, кара кашка кунандын баасын кандай дейсиң? 4000 доллар. 4000 доллар. Кем болобу? Кеми болот. Баасы, достор, 4000 доллар коюлду, кеми болот экен буюрса. Соодасы бар экен, соодалашасыңар.